Саламатсыздарбы, урматтуу Говорит.ру мультимедиалык агенттигинин көрүүчүлөрү. Биз азыр студияда иштеп жатабыз. Кызматта мен Гүлназ Мединова. Бүгүн биздин студияга келген өзгөчө мейманыбыз бар. Алгач ушул мейманыбыз менен сиздерди тааныштырып өтөлү. Маданияттын мыкты кызматкери, Нур академиясынын негиздөөчүсү Нурзат Токтосунов айымды чакырганбыз. Саламатсызбы? Саламатсыз. Студияга кош келдиңиз. Иштериңиз кандай? Ал акыбалыңыз кандай? Алгач суроо болуп, анан маектуулантам. Нурзат айым, айтсаңыз, ушул акыркы учурда биздин жаңылыгыбыз мындай угуп калганыбыз бар. 3 диплом алып, 3-чү дипломуңузду алып отурсуз. Эмне себептен ушул психология жаатын тандадыңыз? Ошол боюнча алгач маекти баштасак. Тагдыр сени бир жолдор менен алып барат экен да. Ошол жолдордо көп аялдар менен жолугушуу мүмкүнчүлүгү болду. Анан Нур академияда балдар менен иштөө мүмкүнчүлүгү болду. Анан үй бүлөлөрдү карап, анан өзүңдүн дагы башыңа көп нерсе өтүп дегендей, анан психология илимине кызыгып окуп баштаганыма бир 7-8 жыл болуп калган болчу да. Анын үстүнө өзүңдүн ичиңди ичегилерди артуу дегендей, өзүңдүн ичиңдеги нерселерди чыгаруу, жаман нерселерди, жакшы нерселерди кошуу, адам өмүр бою өнүгүп отурат эмеспизби? Анан бул жаатта аякы күндөрдө мага мынтип жазылып келип башташты да, биз сиз менен жолуксак болобу, сүйлөшсөк болобу деп. Анан жашоодо көргөн анча мынча кеңештерди айткан учурлар болуп калды. Анан окуп коюш керек деп ойлодум. Тапшырып, анан быйыл дипломум колума тийди, Кудайым буюрса. Жакшы, айтсаңыз, бизнес, карьера, анан энелик милдет, анан баарын бир калыпта алып кетүү кандай, же болбосо кайсынысын бир курмандыкка чалууга туура келет эмеспи? Сизде кандай болуп жатат? Кантип жетишесиз баарына? Бизнес бир аз токтоп калды. Бирок жакшы жери, башка бир жигит ошол бизден Нурда бүтүп, анан мугалим болуп, анан эже мен иштете берем деди да. Анан мен азаматсың десем, ал мага айлык дагы чыгарып берип атат дегендей. Анан Кудай буюрса ал жагы жакшы. Анан карьера, балам чоңойгуча, азыр балам эмчекте, чоңойгуча үйдө болдум, боюмда бардык үйдө болдум. Аябай уктадым дегендей эс алдым. Себеби аял кишиге кеч келе, ушинтип эртеден кеч иштеп жүрүш бул биздин табиятыбыз эмес экен. Анан өзүбүзгө келип, анан азыр акырын-акырындан иштеп баштадым. Анда дагы жумасына 3 эле күн. Себеби сиз айткандай, үй бүлө же карьера же бизнес деп тандоо кылышың керек болуп калат. Бирок биринчи орунда дайыма үй бүлө болгондуктан ошол үйдө көрүп болгонго туура келет. Жакшы. Ушул Нур академиясы деп калдык. Алып баруучулардын мектебин бир нече жылдан бери мына алып келатасыз, жолго коюп келатасыз. Анан муну ачууңуздун себеби, негизги максаты дейбизби? Анан лицензия алуу жолу кандай болду? Мына ошолор боюнча сүйлөшөбүз. Мындан 10 жыл мурун, анда жаңы университетти бүтүп, аябай амбиция күчтүү дегендей, анан тагдыр мени экономикада окутту дагы алып баруучулукка алып келди. Анан республикалык олимпиадада жеңүүчү болгондун дагы кыргыз тилинен, балким ошонун же ата энемдин сөзмөр болгонунан, эми баардыгы биригип жылдыздар бирикти дейт го, ошондой болуп, анан өзүм теле алып баруучулукка келип калдым. Анан сиз деле түшүнөт болушуңуз керек, камераны сүрүү, элдин сүрүү дегендей. Анан эмне кантип сүйлөштү, эмне кылышты, кантип турушту билбейм. Анан ошондо ойлоп койгом да, мындай бир жыл, эки жыл эмес, беш жыл эмес, мындай аз убакыттын ичинде камерада сүйлөөнү, өзүн алып жүрүүнү, этиканы окуткан бир мектеп болсо деп ойлоп жүргөм 2005 жылдан бери. Анан 2012 жылы эмнегедир азыр ойлосом, ошо лицензияны биринчи алыптырмын да. Баштаардан мурун лицензияны алыптырмын. Бул туура деп эсептейм, себеби азыр лицензиясы жок да иштеп, көп эле адамдар иштешет да. Анан лицензия алуу албетте оор болгон, документтерди чогултуу. Бирок сиз аябай кызыгып менден көп сураган суроо ушул: канча сом короттуңуз мектепти ачууга дейт да. Бир дагы сом короткон эмесмин. Айтайын дегеним, ушунчалык каалоо тилегим бар эле, анан бул мектеп мага акчап келет деп ойлобоптурмун. Чын жүрөгүмдөн балдарга жардам берүү. Себеби биз өзүм айылдан өсүп келдик да. Анан мурда күнү эле пост жаздым эле, орус тилден кандай кыйналдыңар эле дегенче. Анан ошол орус тилден кыйналганың, өзүңдүн жашоодогу көп баягы шаардын ичинде баары бир өйдүлдүү нерселер болот экен да. Анан ошондо кыйналгандарыңдан өзүң ойлойсуң да, мындай мага окшоп кыйналбай, аз убакыттын ичинде мындай өздөрүн таап кетсе, шык берүүсө, ар бир адам жакшы сөз уккусу келет экен, ар бир адам өзүнө шык алгысы келет, колдоо күтөт дегендей, анан ошолордун баарын бере турчу бир мектеп болсо, бир уя болсо деп ачкан болчубуз. Анан эми азыр Кудай буюрса жакшы.
Siz айткандай телевидение радиолордогу мыкты-мыкты кыздар, балдар азыр иштеп атышат. Аябай сыймыктанам, аларды артынан карап дагы өйдө чыккыла. Дагы миллион катталуучуларыңар болсун, 2 миллион, 3 миллион болсун депчи. Себеби башындагы мен өзүмдүн максатым ошол болчу, менден да кыйын болушсун алып баруучулар. Себеби кээде бир жолу жолдошум айтат да, мага чалышты да, анан мен боюмда бар деп атам. Мен 85 кг болуп кеттим. Сахнага чыга албайм десем, бирөөнү таап бер дейт да. Анан ылайыктайм, жок, бирөөнүн келбетинен жактырбай коюшту, бирөөнүн үнүн жактырбай коюшту, бирөөнүн интеллектин жактырбай коюшту, бирөөнүн тилин жактырбай коюшту дегендей. Анан ошондо жолдошум сурап атпайбы, ай, чын эле ушундай проблемалуу алып баруучу табышы депчи. Эми ал чоң сахна болчу да, анан себеби мамлекеттик иш чараларды алып баруу бир аз оорураак да. Анан ошондо ойлонуп чын эле көрсө алып баруучулуктун көбүрөөк даалагандагы нерселер бар экен. Балким оорчулугунан качышабы, эмне болот билбейм, бирок Кудайга шүгүр, эгер жалпысынан алып караганда сиз айткандай бул ачуу идеясы чын эле Кудайдын ыраазычылыгы үчүн, ушул кыргыз элинин бир өнүгүшүнө кошкон салым болгон үчүн азыркыга чейин жашап келатат деп ойлойм. Жакшы, айтсаңыз ушул чыгармачылыктагы мындай жолукчан айымдардын катарын толуктадыңыз да, анан бул кадамга барууга канча убакыт даярдандыңыз, өзүңүздү кантип мындай кандай десек атташ керек болду? Атташ керек болду да. Азыр эле бир кызга жолугуп келатам да, анан ал дагы чыгармачылык чөйрөдө. Нурзат, мен 10 жылдан бери келатам ушуга дейт да, билбейм качан аттайм. Бирок атташым керек, мен аябай бычтым, бирок коркуп турам дейт да. Анан чыгармачылык чөйрөдө чын эле биз ар жактан бер жака келдик да, э себеби дайыма прическа, макияж, күнүгө сенин эл арасында иштейсиң, анан эле жолук салыныш. Ушул күнгө чейин бир дагы мүнөт өкүнгөн күнүм болгон эмес, бир секунд дагы. Себеби билбейм канча жашайм, бирок биз баары бир бул жашоо менен эле чектелбешибиз керек, биз кийинки жашообузга дагы кам көрүшүбүз керек дегендей. Анан албетте жалаң шарият менен жашай албайт экенбиз, коомубузда өзүбүз дагы балким ошончолук такыба боло албай атабызбы. Бирок кантип келдиңиз деген суроого менин жүрөгүмдө, эми көп эле мени азыр көрүп аткан аялдар балким ойлойт чыгар, жүрөктүн түпкүрүндө кичинекей болсо дагы бир молтура молтура эмес деген нерсе жатат да, алыктан салынган да бул нерсе. Анан мен да билчимин, баары бир күн жол салынарымды билчимин. Себеби бүт жолдор Римге алып барат деген сыяктуу, бүт жолдор исламга алып барат да. Ошол эле психологияны мына жакында окуганымда бирөө менден сурайт да, психология деген каршы келбейт бекен динге депчи. Анан мен көргөн жокмун, мен лекцияларды окудум, китептерди окудум, мен көргөн жокмун десем, күлөт да, сен фильтр кылып атасың депчи. Сен башыңан эле мисалы вселенная бир нерсе десе, а бул Аллах деп эле кете бересиң да депчи. Ошол сыяктуу өзүңдүн ичиңде бир настройлоруң болсо, анан ал нерсеге дайыма өзүң үчүн түздөп алышың мүмкүн да. Анан кантип келдиң деген нерсе, бул мен атамдын азаны менен ойгонгон кызмын. Андан сырткары ушул китептерди окуп, мындай диний чөйрөдө досторум бар. Анан бир күнү эле анан ичиме ниет кылып койгом, Аллахым, мени умрага ушундай бир барганга мүмкүнчүлүк болуп калса, мен жол салынам деп ичимен айттым эле. Анан сөзүңө туруш керек да, мага мындай бир жолдомо берип калышты күтүлбөгөн эле жерден. Анан умрага кантип умрадан келип ошо жерде жол салынып жүрөсүң, анан келгенден кийин кантип ачык жүрөсүң, кайрачы уялдым да. Анан Аллах ушунча көп нерсе берип атса, жаратканга мындай жакшы нерселер үчүн ыраазычылык билдирип бир кичинекей нерсесин жасап коюш дагы туура келди. Жакшы, негизи эле ушул жашоодо өзүңүздүн бир принциптериңиз барбы? Принципиалдуу адамдардын катарына киресизби? Ушул боюнча айтып өтсөңүз. Мурда аябай принципиалдуу болчумун, азыр эми эки бала болгондон кийин кичине принциптер жумшарды. Мен негизи аябай катуу экем, катуу ушунчалык катуу болчумун. Кээде окуучуларымды да аяп кетем да, себеби аларды ушундай дрессировкада үйрөтүптүрмүн. Анан аябай жашоо оор да. Мисалы кээде момундай кыласың деп анан кылбаса, кандай кылбаса, мисалы кыздар 12:00 келесиңер деп, ал саат 3:00 келе турган болсо мен киргизбейт элем, же 12:15 келе турган болсо мен айтам, эгер сен лучше менден кыйналгыла, менден жаман сөздөрдү угуп, жаман нерсе көрүп, балким кийин жашооңордо кыйналбайсыңар. Себеби көнөсүң да, адам баласы бир нерсеге көнөт. Анан принциптерге кээ бирлерди карманып келатам, бирок кээ бирлерден мындай жумшарып кеттим.
Жакшы. Азыр коомдо ар кандай көрүнүштөр болуп келатат. Ушул сизди коомдо кайсыл нерсе капалантат, өкүндүрөт, балким ии ушундай болсо, ушундай кылсак деген бир изги тилектериңиз бардыр. Мен ойлочумун да жогорку кеңешке барып же болбосо ушундай бир орун министрликтен башка жактан бир орун болгондо бир нерсени өзгөрткөнгө болот депчи. Анан жашын кичине 40'ка 1-2-3 жыл калгандан кийин түшүнүп калат экенсиң, бул система экен деген, жалгыз аянтта жалгыз адам баатыр боло албайт деген сыяктуу мындай бир команда керек экен деген өзүңдүн кайсыл бир учурда кейген дагы нерсең менен эч нерсе өзгөртө албашыңды. Анан мен ойлодум. Мен адам катары өзүмдүн тегерегимди гана гүлдөтүүнүн, мен ошентип жакшы балдарды төрөө менен, тарбиялоо менен жана өзүмдү өнүктүрүү менен жалаң жакшы сапаттарды жайылтуу менен коомо масалым кошуларымды түшүндүм. Себеби бир жактарга барып өзгөртүп ийүүнүн дагы көп маселелери бар экендигин, машакаты бар экендигин түшүндүм. Себеби ошо жака барып келгендер айтты деп кой. Түшүнүктүү. Айтсаңыз, ушул мындай негиз эле ушул айымдардын коомдо орду, айымдардын жанында жогорку кызматтардагы айымдар, негиз эле адам айымдардын коомдо орду кандай болуш керек деп ойлойсуз? Айрымдары үй кожой экеси деп айтат, кээ бирөө ушул кызматта деп айтат. Негиз эле айымдардын орду кайсыл жакта сиздин пикириңиз боюнча? Албетте, айымдардын орду үйдө. Негизи Дениз сыяктуу көйкөлүп, чайпалып, балдарына жашынакай жолдошун жакшы тозуп, балдарына жакшы тарбия берип. Бирок ошол эле учурда биз баягы илгери Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам деги төө минип барыптыр деп биз азыр бир жака төө минип алып чыкпайбыз да. Биз азыр учак менен учабыз дегендей да. Анан ойлойм, жашоого ыңгайлашып жашоо ошол эле учурда мындай жасалба деген нерселерди акыйданы оңдоп коюу деген нерсе бар. Анан биз баары бир аял киши баары бир коомдун жарымы да, анан үй бүлөнүн дагы жарымы. Кайсыл бир учурда көп эле нерсе аял кишиге барып такалат экен, биз дагы ошону кечирээк түшүнүп калдык дегендей мырзадан күтүп жүрүп анан көрсө биз чын эле күч экенбиз. Бирок биз ошол күчүбүздү, энергиябызды бузууга, талкалоого, урушууга эмес, а жаңылганууга, сактоого, сүйүүгө, мээримге көбүрөөк бурганыбыз аябай жакшы болот экен да. Ошондуктан мен айтат элем, кызматта жүргөн айымдар, азаматсыздар, үйүңөрдө дагы баары жакшы деп ишенем. Себеби баары бир президент болсоң дагы кечинде келип күйөөңө чай куясың дегендей да. Түшүнүктүү. Негиз эле өзүңүз саясатка кызыгасызбы? Айрымдар айтып калат го, кээ бирөө сиз жогоруда айтып өттүңүз, бирок баары деле балким саясатта кызыгам, кызыгам. Мен эл аралык мамилелерди бүткөм, дипломатияны, ошол мамилелердеги ичиндеги азыр дагы көрүп туруп кээ бир жасалып аткан нерселерге аттиң андай болбош керек эле деп кетесиң. Анан колуңан келбегенден кийин жамандап эмне кереги бар? Мен ушул нерсеге аябай токтолгум келет да. Эгер сага бирөө, сен бир нерсеге макул эмес болуп атсаң, сен анда ошону кылба жана ошонун альтернативасы кандай болсо ошону жайылтканга аракет кыл депчи. Нурзат Токтосунова тел алып баруучу болбосо, мындай академиянын негиздөөчүсү болбосо, ким болмок, башка кайсыл бир кесипке шыгыңыз барбы? Мен мугалим болмокмун. Мен Ала Тоо университетинде азыр дагы мугалиммин, 4-5 жыл болуп калды. Журналистика факультетинде эл аралык ошол жерде биз риториканан сабак беребиз. Анан баары бир Нур академияда берген сабагым, өзүмдүн жеке сабактарым, себеби 30 жаштан, 40 жаштан, 50 жаштан эжелер, байкелер мага кайрылышат да, мен тартынчаакмын деп. Баягы кыргыздар башкача өсөбүз да. Биз балдарды дагы башкача тарбиялап бул убакка чейин келдик эми. Мен айтам да, ата энелерибиз билген жок, андай маалыматтар жок эле. Баягы макташ керек экендигин, баланы кучакташ керек экендигин, баланы дайыма мындай бир канатын сындырып салбаш керек экендигин, аны угуш керек экендигин. Мисалы көчөдөн келгенде менин кызым мен үйдөмүн деп келет да, анан оо менин кызым үйдө деп ушундай баарыбыз оо келди деп аябай сүйүнөбүз да. Анан
ошол өзүнүн бар экендигин билдирип көрүңүз бе? Мен мисалы сен айтпайсың да, эч буга чейин уккан эмесмин. Мен үйдөмүн деп келгендерди жанан аябай ошол сүйүнүп кабыл алыш керек экендигин. Эштен келгенде 5-10 мүнөт болсо дагы, 4 мүнөт болсо дагы балаңды кандай келдиң, эмне кылдың деп сурап коюш керек экендигин. Себеби сен азыртыдан кичинекей кезинен сүйлөшүп баштасаң, сен чоңойгондо да сүйлөшө аласың да. Себеби жанагы өткөл курак деген нерсе бар да, биз аялдар бирөө айтат: кайнем менен кармашып жүрүп баламдын кантип өскөнүн билбей калдым деп, ошол сыяктуу күйөөнүн аркасынан жүрүп же кайнен же бирөө ушул бир адамдарга өчөшүп алар менен согушуп жүрүп атып эле балдар чоңоюп кетип, анан өткөл куракта мени укпай атат деп келет да. Анан мен айтам: сиз кичинекей кезинде сүйлөштүңүз беле, сиз аны уктуңуз беле? Ал бир келди, апа деди, сурады бир нерселерди, эки келди, анан ай кое турчу, убактым жок, жанагы сүмшүк деп тегинин аркасынан жүрө берип, анан ошондон көрө айтам да, эжелер, келгиле өзүбүзгө көбүрөөк көңүл бурабыз. Албетте жараткан биринчи, бирок өзүн сыйлай алган адам, өзүн сүйө алган адам башкаларга дагы аяр мамиле кылат да. А мээрим жетишпеген адам, ал жанагындай чөптөрдү жулуп, куйларды тээп, мышыктарды куйкалап, ушул сыяктуу мыкаачылык нерселерди дагы коомдо эми жасагандар аябай көп да. Ошон үчүн айтам, коомго кандай бала берип атабыз биз, ошого аябай көңүл коюшубуз керек болот да. Себеби сенин сенин эң жакшы биринчи кыла турган нерсең, биринчи сенин аябай чоң жасаган Кыргызстан кыргыз эли үчүн жасаган ишиң бул жакшы баланы коомго берүү да. Себеби бир кумалак бир карын майды чиритип атпайбы? Ошол сыяктуу биз үлгү туткан, жакшы көргөн адамдардын дагы кандай экендигин биз уясынан карайт экенбиз да. Ошондуктан уяларды жакшы кылсак деп ойлойм да. Жакшы, айтсаңыз, азыр бизде социалдык тармак аркылуу жашоо, визуалдык жашоо дейбизби, ушундай көп болуп калды да. Үйдө деле, коомдо деле, анан мындай акыл үйрөткөндөр көп, бирок ошол мындай кандай десек, акча табуу жолу дейбизби, балким бирок акчасы жок. Бирок өзүнүн акчасы жок. Ошондой жагдайлар бизде көп болуп кетти да. А бул жаатта сиздин пикириңиз кандай? Муну кандай колго алышыбыз керек? Мисалы, үй бүлөнүн сырын дейт, же болбосо бир сулуулуктун сырын дейт, бирок кандайдыр бир кемчиликтер бар. Өзү кылбаган э. Ошон үчүн мен үй бүлө жөнүндө такыр айтпайм деп коем. Үйрөтөм деп айтпайм дегендей. Бул эми мен ошол нерселердин боло беришин каалайм да. Себеби угуп аткан адам ал электен өткөрөт. Ал карайт дагы, а мен баланчадан окудум эле, баланча мындай экен, түкүнчөдөн окушум керек экен деп топуракты даярдай беришсин. А чыныгы адам бир билимдин, илимдин даамын сезип алган адам бир канаттанбай калат дагы, анан дагы башканы издеп жөнөйт да. Ошондуктан азыркы коучтардын, психологтордун, ар кандай марафондордун көбөйүп атканына аябай сүйүнөм. Мейли өзүнүн жашоосунда проблемасы болсун, ал өзү аркылуу дагы мындай чыгып аракет кылып аны уккан беш аял болот. Кимдир бирөө мени уга албайт, башка бир аялды угат. Кимдир бирөө башка бир аялды такыр уга албайт, мени гана угат деген сыяктуу нерселер бар. Адамдар өздөрү тандап алат. Анан бул процесс болуп туруучу табигый нерсе да. Алдынан боло берет, боло берет, чоңое берет, кете берет. Бул дүйнө өзү убактылуу да, баарыбыз дагы кетебиз да, билбейм канча жашыбыз калды. Бирок ошондо дагы кудай буюрса биз кыргыздар бир нерсени бат кылган адамдар дамыз да. Азыр окууга ушунча күйүп тим эле аялдар окуп баштады, көрөсүз 10 жыл 15 жылда коом аябай жакшы болот. Аялдар өзүнүн ордун табат. Себеби биз буга чейин эркектик энергия менен үй алыш керек, машина алыш керек экен деп жүрсөк, азыр менин жолдошум алып берет дегенге өтүп атышат да. Кудайым буюрса өтүп ошол изденип мамилелерди куруу биз тиги Токиодон сокконубуз менен тиги өзүңдүн үйүңдө кандай эмес болуп атса туура эмес да. Ошондуктан мен өзүмдүн жашоомду түздөгөндүктөн башка аялдарды дагы келиңиздер, өзүбүзгө карайлы деп. Себеби биз дайыма сырткы факторлорго карайбыз да. Үйүм мындай болсун, машинем мындай болсун, телефонум мындай болсун, а ичим кандай болсун? Себеби телефон дагы улам жаңы версияларды чыгарып атпайбы? Азыр айфон 6ны көтөргүң келбейт, сен азыр айфон 14-15 көтөрөсүң дегендей. А сен эмне үчүн көчөгө айзада нурзада боюнча калышың керек? Сен дагы өнүктүр да өзүңдү. Себеби өнүгүү чексиз да. Мен бирөө айтышы мүмкүн да, мен билем, муну билем, тигини билем. А сен билсең, анда сенин атың тарыхта бир жерде жазылып туруш керек болчу, бир жерде жанагы бир чоң дүкөндүн алдында мындай тактада илинип туруш керек болчу, полдо жазылып туруш керек болчу деп баягы
Америкадагыдай такта, ардак такталарды айтпайм ба? Эгер аякта жок болсо, демек сен дагы бир үйрөнчү нерселериң бар экен деп. Ошондуктан албетте баягы жоопкерчилик деген нерсеге аябай сиз жана жогоруда айтпадыңыз ба? Эмнеге өкүнөсүз деп? Жоопкерчиликке өкүнөм. Себеби чынында бизде эптеп эле бир нерсени батырак ала калайын, бир нерсени батырак жасай калайын, батырак өзгөрө калайын, батырак бир нерсе кылайын деп оңой окутка умтулгандарыбыз аябай көп болуп атат жана өзүнүн жумушун жакшы жасабагандар көп. Эптеп элем да бир азыр 2000 сом таба калсам, анан сен мен айтам да азыркы 2000ди ойлобой, макул бекер иштешти, бирок сен 200 000 табасың. Бирок сен 2 миллион табасың да, биз алыс аркында алыс таштап айтабыз. Жакшы. Мурдагы Нурзат айым менен азыркы Нурзаттын айырмасы бар. Аябай чоң. Кандай ошол боюнча айтып өтсөң? Аябай чоң. Тиги менин бир дос кызым бар, ал айтат да. Азыр мурда мындай Нурзат элең деп жана азырчы десем азыр деген жана тиги Даниярдын арабасында отуруп деп кетип бараткан Нурзатсың дейт да. Анан түшүнөм бирок жардам бере албайм деген позицияга келдик да. Мындай күлүп бирөө ушактап атса деле күлүп коебасың, бирөө сага таш ширгытып атса деле күлүп коебасың. Эй байкушум, бактылуу болсоң сен таш ыргытпай калат элең деп. Себеби ошол жолдун бардыгын басып өттүм да. Биз эми бала чакта баардыгыбыз эле идеалдуу турмушта жашабай баптырбыз да. Биз мындай апам мени кучактап койсо экен, мага жакшы сөз айтып койсо экен, эл мени мактап койсо экен деп эле мынтип көрүнгөндөн тиги кол чаап койгула дегендердей болуп жүрөт экенбиз да. Анан ал көрсө биздин ичибиздеги жетишпеген мээримдер, жетишпеген нерселер. Анан албетте мен кичүү баласы болуп дагы жакшы 8-нчи балага болгон сүйүүлөрүн берди ата энем дегендейчи. Анан эми атам аллахым бейишин берсин апам дагы карып калды. Бирок мен ойлойт элем жалпысынан алганда Нурзат жылдан жылга өзгөрөт жана мындан ары дагы өзгөрө берет. Себеби мен байбиче болгум келет, мен кемпир болгум келбейт. Себеби кемпирдин оозунан кандай сөз чыгат жана байбиченин оозунан кандай сөз чыгат. Себеби биз ичибизде эмне болсо ошону чыгарат экенбиз да. Ошон үчүн ичимди жакшы нерселер менен толтургум келет. Жакшы. Көп жылдан бери чыгармачылыкта жүрөсүз. Ушул чыгармачылыктан бир тууган эже сиңди таба алдыңызбы, таптыңызбы? Айтып калышат го, ушул чыгармачылыктан тапкан бир тууганым же дос кызым деп ошолорго токтоло өтсөңүз. Чыгармачылыктан тапкан бир туугандарым аябай көп. Алардын ичинде эркектер дагы бар, аялдар дагы бар дегендей анан ошол жанымда инстаграмдан деле дайыма көрүнөт болуш керек. Эми чыгармачылык дегенде алып баруучу деп, алып баруучулар менен дагы мамилебиз жакшы. Мен өзүм айтпадымбы, дипломатияны бүткөндөн кийин кичине жашоодо ошону колдондум. Досторум аябай көп. Бирок азыр баягы эргелип жан дүйнөң менен окшошторду. Анан бирөө сурайт да менден кантип жакшы дос болсо болот, эмнеге сиздин досуңуз көп, менин досум жок депчи. А сен да доско дос боло билишиң керек да. Сен дайым эле өзүң күтпөстөн сен биринчи чуркап бар, сен биринчи ал жайын сура, сен биринчи кыйынчылык келгенде жанында бол, сен ушундай куттукта дайым туулган күнүн же болбосо ушундай бир майрамдарда ал акыбалын сура, апасын сура деген сыяктуу да. Эми бул мамилелерге кирет да. Анан Жазгүл, Сумая деген, Айжан деген, Гүлнур деген көп эле досторум бар. Эркин, ошол Эрмек көп эле. Эми азыр балким унутуп калсам кечирим сурайм. Бирок мен абдан сыймыктанган жашоодогу бирден бир сыймыктанган бул менин досторум да. Себеби көп учурда кыйынчылык күндөр көп эле болду жашоомдо. Анан ар бирибиз өзүбүздүн ички бактысыздыгыбызды, ички проблемаларыбызды, көйгөйлөрүбүздү ташып жүрөт экенбиз дагы, бирок сыртынан билгизбегенибиз менен эмнени ичибизден жашап атканыбызды билишет экен ошол жакын адамдар. Анан кээде бир ушундай учур болду, мисалы коомдо бир нерсе болуп кеткенде досторум чогулуп алып таң атканча намаз окуп ушул Нурзаттын жан дүйнөсүнө тынчтык бер деп. Бул көрүнбөгөн бирок ушунчалык чоң колдоо деп билем жана бул чыныгы жашоону түшүнгөн гана адамдар кыла аларын билем да. Жакшы. Алдыда дагы жогоруда көп нерсени айтып өттүңүз. Кандай пландарыңыз бар? Ушул эмнени ишке ашырсам деген ниетиңиз бар? Ошого азын улак токтолуп өтсөңүз. Эми азыр колдон келишинче мындай өзүмдү аяп калдым. Аяп калдым. Жана балдарымдын үйлөнүп, алардын
балдарын көргөнгө өзүмдү аяшым керек экен деп калдым. Себеби нерв клеткалары жана башка биз аялдар назик келебиз да, анан ошол назик экенибизди билбей эле ушундай бир аябай бир катаалдык кээде мүнөз ала алган күндөрүбүз болот экен. Анан эми чынын айтсам мектеп ачкым келет, чоң баягы жалпы билим берүүчү университет ачкым келет. Пландарым көп эле. Кудайым бизге өмүр берсин. Бирок эң негизгиси ошол өзүнүн жан дүйнөсүн уга алган, өзүн уга алган жана тынымсыз кайсыл жаатта болбосо дагы билим алгысы келген адамдардан болгум келет. Анан мен ушул жерден пайдаланып айтат элем да, дайыма өзүнүн кесибин жакшы билген адамдар азыр окуучулар мисалы бир факультетте окуп, анан мага жакпайт деп такыр билим албай калып атышат да, сен жок дегенде ошол факультетиң жакшы оку деп айткым келет да. Себеби адамдар дайыма жакшыларга кайрылат да. Сен ооруп калсаң жакшы врач издейсиң, чачың кестиргиң келсе жакшы чач тарачка баргың келет, массаж алгың келсе да жакшыга барасың, айтууга кийим кийгиң келсе дагы жакшысың. Анан сен эмне үчүн жаман болушуң керек, сен эмне үчүн эптеп септеп. Кээ бир аялдарды, эркектерди түшүнбөйм, 20 жыл бою столовойдо иштейт дагы, ошол эле ашканадан ошол эле тамактарды жасай берет. Азыр өнүккөнгө ушунчалык көп заман да, ар кандай тажрыйбаларды жасаганга, ар кандай интернеттен мүмкүнчүлүктөргө бар ошолорду окуганга, ошондуктан мен ар дайым өнүгүп туруу бул адамдын позициясы болуш керек деп ойлойм да. Рахмат Нурзат айым, ушул биздин студияга келип акыркы жаңылыктарыңыз менен бөлүшүп мындай ачык маек куруп бергениңиз үчүн сизге терең ыраазычылык. Ишиңизге ийгилик, дайыма ушундай жаркылдап эл алдында бир пайдаңызды тийгизип жүрө бериңиз. Анда эмесе сизге эркин микрофон, көрүүчүлөргө кайрылып өтсөңүз болот. Рахмат Гүлназ, силерге дагы чакырганыңарга. Өзүңөрдүн девизиңер бар экен, баардыгын ачык айт дегени. Анан өзүм эле балким сыртынан ичи көрүнгөн адамдарга кирет чыгармын. Кандай болсоң ошондой бол дейт да, кандай көрүнсөң ошондой бол деп, анан ошол принципти карманганга аракет кылам. Себеби биз ким элек, ким болдук, элдин алаканда дайыма жазылып көрүнүп турат. Ошондуктан албетте учурдан пайдаланып тынчтык каалайм жана биздин чек ара маселелерибиз дагы жакшы чечилип кетишин каалайм. Кесипкөй инсандардын көбүрөөк жумуштарга келип, ошол республикабыздын өнүгүшүнө өздөрүнүн ар бир жаран, мен өлкө үчүн, мен мамлекет үчүн эмне кыла алам деген ойду көбүрөөк ойлошун каалайт элем. Анан жалпы эле адам баласына, анын ичинде кыргыздарга жан дүйнөсүнө тынчтыкты каалайм, баардык тилектердин орундалышын каалайм. Анан албетте телеканал катары, сиздерге медиа катары өзүңүздөр чындап койгон максатыңыздарга жетип, дайыма ушул адамдар менен саясатчылардын арасында жакшы көпүрө болуп жүрө бериңиздер. Рахмат, айтканыңыз келсин. Урматтуу Говорит ТВ мультимедиалык агенттигинин көрүүчүлөрү, бүгүн биздин студияда маданияттын мыкты кызматкери жана ошондой эле Нур академиясынын негиздөөчүсү Нурзат Токтосунов айым болду. Биз Нурзат айым менен азын улак ушул акыркы жаңылыктары тууралуу кеп кылдык. Оодогу түз эфирди Говорит ТВ мультимедиалык сайтынан жана ошондой эле социалдык тармактардагы баракчабыздан көрсөңүздөр болот. Кызматта мен Гүлназ Мединова болдум. Сиздер менен коштошобуз. Саламатта туруңуздар.